Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Ассаламу алейкум, эл журт. Сиздерди ушу Рамазан айы менен куттуктайм. Ушул туткан орозоңор кабыл, Кудайым болсо кабыл алсын болсун. Мен Жалал Абад тургунумун. Ушул Жумалиевдер менен кичине неме болуп калдык. 9 жылдан бери соттошуп, башка болуп, кичине бир дардыбыз бар эле, ушуну бир айтып коеюн деп келген немем бул жерде. Ушу мына Жумалиев деген Самарбек деген бул неменин иниси бар Кочкор Атада. Бизде атабыздан калган кичинекей бир базарыбыз бар. Биз буларга мешать кылып калдыкпы, кандай болду, билбейм. Келип, ушу базарга асылышып, булар 2010-жылы тополоңдо мынабу Залкар банк деген банк менен өздөрүнчө андай түзүп, ушу базарга асылышып, канунсуз жолдор менен базарга кирип алган булар. Бул нерсе көптөн бери неме кылып атабыз. Өткөндө телевидениелерге бергенбиз, башка болгон. Анан булар менен биз соттошуп жүрүп, бир күнү бул жерде абаз чакырды бизди Жумалиев. Аты Кубанычбек Жумалиев. Анан Бишкекке келип, бул жерде көрүштүк бул менен. Эмне болду, кандай болду, баары жогун сүйлөштүк. Мен айттым: «Иниңиз ушундай незаконно кирип алды базарга. Кийин сиз жол салайын, макул, иним, эртең келгиле», — дедиңиз. Жалал Абадтан анан юристтер келди, адвокаттар келди. Келгенден кийин бул жерде сиз ситуацияны башка таманга буруп бердиңиз. Лебединевкеде уйгурлар топтонуп атат, кыргыздар менен урушабыз деп топтонуп атат кылып, анан бизди ГКНБге берип, башкага берип, анча акмагыбызды чыгардыңыз, Кубанычбек Жумалиевич. Эми бул жерде мен базарды немесин айтып коеюн сизге. Базарды эч кандай силер тегешеңер жок. Ана ушул жерде мына бүт документтер, 9 жылдан бери неме кылган документтер бар. Мен азыр кыска эле эки үчтэй барагын алып келдим. Биякта биздин целый архив турат. Соттун чечими бар, мен кыска кылып айтам, мен созбойм. Соттун чечиминде базар бузулбасын, тийилбесин, иштер бүткүнчө деген. Иниңиз эмне кылды? Иниңиз бузду базарды. Кирпичтерин алып чыгып, там салды. Каяктагы контейнерлерди койду. Татынакай турган базарды бузду. Элди канын ичип атат азыр мына, мисалы үчүн. Бүгүнкү күндө базар менин атымда. Кубанычбек Жумалиевич, Мирзабекович, баардык документтер мына жерде. Сиз өткөндө Азаттыкка барып интервью бердиңиз. Эч кандай Салимов тегешеси жок, иним андай кылган, мындай кылган деген сөздөрдү айттыңыз. Уятыңыз. Кичине Кудайдан коркуш керек. Кубанычбек Мирзабекович. Андай кылып инилериңиз, мен сизге айтканмын, сиз түсүңүзгө иниңиз жетет, эжеңиз жетет дегенмин сиз менен көрүшкөндө. Кулак сабадыңыз. Бүгүнкү күндө азыр эми Кудай бар. Али сиз али жаман болосуз али бул жерде. Бул базарды ээси бар. Силер өргөнүп калыпсыңар. Бош келген адамды эле көтүнө бир тебип чыгарып коюп, базардан алагениңерди кылып, башка кылып. Азыр мына соттошуп атабыз мына. Иниңиз 7 жылдан бери иштетип атат. Рэкеттер менен келип, инилеримди уруп, балдарымды сөгүп, элдерди, аялларды тамак аш сатылып жаткан жерлерин тепип, ушундай кылып басып алган иниңиз. Муну баардык эл билет жерде. Жумалиев дегенде азыр Ноокен району, в общем, түгөнүп турат азыр. Азыр мыналар көрүп, азыр эл көтөрүлүп атат. Кубанычбек Мирзабекович, yana бир сизге бир кайрылып кетким келет. Али поздно эмес, балдарың, инилериңизди жолго салың. Эми нарякта базарлар кандай курулганын баардык эл билет. Благовещенкедеги птица фабриканы кирпичи, тамы каерге барганын баардыгы билет. Биз андай нерселерди ачкан жокпуз. Өзүңүздү, акылыңызды пештеп, башка кылып, ошол жерде чечип коюңуз. Мен башка нерсеге өтпөйүн. Ар сүйлөсө эле сот, сот деп бересиз. Соттарды жакшы билебиз. Сиз дежурный соттарыңыз ар бир райондо бар, ар бир облустта бар дежурный соттор. Аты кече бар, айтып берем мен. Ат жөнү кечейин. Андай болбойт. Анан окенде менин адвокатымды сатып алдыңар. Важный сотко келбей койду. Бир айдан кийин ушуну Нокенге сот кылып койдуңар. Жалал Абадта эките дежурный, областной сотто эките дежурный немеңиз бар, сотуңуз бар. Азамат деген менен Малик деген соттор. Аларды эми билебиз. Аларга отвод берсең дагы адвокаттай отурат. Бала иниңизге адвокат улар, сот эмес, адвокат улар. Бул жердеги связьдарыңызды билебиз, ким менен. Биздики десе эле сот чечет, сот, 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 сот деп бересиз. Анчалык уверен болбоң. Сот тебеде, Аллах Таала чечет баардыгыбызды, тагдырыбызды. Эми бул жерде кандай соттоштук, эмне соттоштук, баардыгы документтер бар, Кудай буюрса, я биз эми комиссияга илашып калабыз. Я болмосо мынабу прокуратура, СНБлардан кичине ойгонор, уктап жата барбаса керек. Мына бүгүнкү күндө азыр бир делобуз АКСке бергенбиз. АКС Нокинге жөнөтүптүр, прокуратурага. 3 айдан бери, мына 2 ай, 3 айдан бери результат жок. Андан мурдагысы да бир уголовный дело, иниңизге уголовный дело даяр, дап даяр. Эми тилекке каршы мына ушундай болуп, мына прокуратура тияк бияктарда энди иниңиз өтө кудайдан күчтүү болуп кеткен экен, жооп келип атат. Эми бул жерде мен баардыгына кайрылгым келет. Бул жерде эл юрт, көзүңөрдү ачкыла, андай болбойт. Бул азыр андайым жок, мындайым жок, мен анандай кылып. Өткөндө мен интервьюсун көрдүм: 200, 300, 500 объект бар сизде, чоңую, кичинекейи болуп. Муну эми эл чечет. Эми өкмөттөн тилеп атабыз, энди кудайдан тилеп атабыз, бияктан кудай ушу көңүлгө салар бул өкмөттүн эмесине деп үмүттөнүп турабыз. Эми биягы көзүңүздү ачып, мына инилериңизден кичине жолго салып, бул Кочкор Атаны элге азыр бир көтөрүлөт эл. Кочкор Ата түгөн болду, түгөндү. Силер туугандарыңыздын аркасынан түгөндү, баардыгы кедей болду. Сыймык айтмакчы, андай болбойт. Эми президентке 30-40 жолу кайрылдык биз, 30-40 жолу. Кагаз барат да, 10-числа күнү сот болсо, булар 10-числа күнү бизге ответ жөнөтүп коет: биз Верховный сотко жөнөттүк, көрүлүп атат. Генеральный прокурордука бердик. Бул Самарбекте самоуправство бар, самоуправство. Соттун чечими базар бузулбасын, тийилбесин деп атат. А бул келип алагандай кылып, базарды бузуп, кирпичтерин алып чыгып, там салып, ордуна немелерди коюп, бул самоуправство дейилет. Прокуратурага, генеральный прокуратурага кайрылдык канча жолу. Генеральный прокуратура немеге жөнөтөт, Нокенге, тез делону тапкыла деп чакырат. Барсак, дело жок, уголовный делолор жоголуп кеткен Нокен районунда. Бул кандай десе болот, кандай түшүнсө болот? Бул каерде, бул акыйкат? Нокен, Кочкор Ата эли, аялдар, айрыкча аялдар көпү суранды. Ушу обращениеге чыксаңыз, бир суранып койсоңуз, бизди жетим кылбастан, ушу Жумалиевтерден эс аман алып чыгып кетсин деген сөздөр болуп атат. Бул деген аялдар кыйынчылык менен, өтө кыйын акыбал. Жерде баардыгын уруп салып, прокуратурага берип, жакында базарга от кетти. Мына ушу аялдар, бегене бечаре аялдарды неме кылып, азыр мына прокуратурага, сотко көчкү берген, мындай айтканда, ошолор суроо берип жүрөт. Ошондуктан, эл юрт, мен силерден суранат элем, туура түшүнүп ситуацияны. Бул туура иш баштанды, буну аягына жетиш керек. Муну азыр жетилбесе, кийин поздно болот. Мына мен буну канча жолу көтөрүп чыктым, мына акипресстерде чыктык, башка болду, генеральный. Мына ишенсеңер, бир легковой машинаны багажниги толтура документ, ар тамалама мен тастыктап беришим мүмкүн. Ошон үчүн баардыгыңар биргелешип, бир жакадан баш чыгарып. Чали кылып, ошо ишти аягына жетиш керек да. Менин оюм ушу. Рахмат, туугандар.